Профсоюздар федерациясынын Чукуларада уюшулган кезексиз жыйынына аймактардан 300-дөн ашык делегаттар келип, бир аянтчада мындан аркы пландары тууралуу талкуулады. Аймактардан келген өкүлдөр 3 жылдан бери тармактын ички чырынан улам алгылыктуу иштер жасалбай. Пансионат, эс алуу жайлардын жана айрым мекеме ишканалардын айлык акылары убагында берилбей бир топ мүчүлүштүктөр болгонун эске салды. Бул арада жыйынды уюштургандар мындан ары федерациянын ишин туура нукта алып кетүү пландары менен бөлүштү. Кыргызстан профсоюздар федерациясы ошонун ичинде совет экиге бөлүнгөндүгүнө байланыштуу жумуштун баарды токтоп турат да бүгүнкүчү. Мына ошол эле бизди санаторддук курордук кызматчылар, ошол жердеги иштеген адамдардын көйгөйлөрү эң биринчи маселе болуп турат. Алар 4-5 айдан бери айлык акыларын албай мынакей мыйзамдуу, легитимдүү төрага болбогондуктан ушул акыбалга келдик да. Кудай буюрса бүгүн мына съезд жакшынакай чечимдерин чыгарып төрөганы шайлап берсе, биз биринчи күндөн баштап ошо көйгөйлөрдү чечкенге аракетибизди баштайбыз да. Эки күн мурда федерациянын айрым мүчөлөрү жыйынга катышпай тургандыгын, анын өтүшү мыйзамсыз экендигин айтып, арыз менен кайрылган. Аларда бүгүн өз алдынча жыйын өткөрүп, ал жакка 100-дөн ашык делегат катышып, федерациянын төрагасын шайлашты. Кворум болду, делегаттардын баары келди. Бүгүндөн тартып Кыргызстан профсоюздар федерациясы укуктук бүт баарына кирди. Ошондуктан сиз бир добуштан председателин шайлашты. Делегаттардын баары келип беришти. Жакшы сөздөрү болду. Ичинде азыркы абал, кырдаал, кандай экономикалык жана социалдык жумушчуларды коргоо жагынан маселелер көтөрүлдү. Профсоюздар федерациясына облустардан 20 тармак карайт. Андагы мүчөлөр азыркы тапта 2 жаатка бөлүнүп, ар кимиси өз сунуштарын туура деп эсептешет. Бүгүнкү 2 тарапта өткөн жыйындан кийин алар келечекте бир багытка биригеби же жокпу убакыт көрсөтөт. Бирок 3 жылдан бери тармакта иш пландагыдай болбой, ал тургай жетекчилери да бир нече жолу мыйзамсыз алынып кайра шайланган. Элиза Нурматова, Бексултан Курманбеков, Алатоо 24.